Кыргыз Республикасынын президентинин инсандын руханий адеп-ахлактык өнүгүүсү жана дене тарбиясы жөнүндө жарлыгына ылайык Баткен облустук дене тарбия жана спорт башкармалыгы тарабынан Кыргыз Республикасынын президентинин Баткен облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлүнүн шахмат боюнча кубогун өткөрдү. Мелдешке жалпысынан 80ден ашуун оюнчулар өз күчүн, акыл, эмгегин сыноо үчүн келишкен. Теманы толугураак кезектеги материалда. Баткен шаарында уюштурулган шахмат боюнча мелдеште Жаш Карыдевей президенттин Баткен облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлүнүн кубогу үчүн атсалышты. Акыл эмгектен таймашына облустун бардык район шаарларынан 80ден ашуун мыктылар келишкен. Мелдеш жаштар жана аксакалдар арасында өткөрүлдү. Бүгүнкү спорттук иш-чара бул Кыргыз Республикасынын президентинин инсандын руханий адеп-ахлактык өнүгүүсү жана дене тарбиясы жөнүндөгү жарлыгына ылайык өткөрүлүп жатат. Шахмат боюнча Кыргыз Республикасынын президентинин Баткен облусундагы ыйгарым өкүлүнүн кубогу жыл сайын салтка айланып калды. Жыл сайын өткөрүлүп жатат. Буга колдоо көрсөтүү максатында ыйгарым өкүл генерал-майор Алимбаев Кемел Карбекович жыл сайын ушул шахмат сүйүүчүлөрдү колдоо максатында атайын каржыдан көңүл буруп каржылоо маселелерин чечип келип атат. Ошондуктан жыл сайын биз ошол губернатордун кубогун өткөрүп келе жатабыз. Белгиленген мүнөттүн ичинде атаандашына кырындык менен жеңүүнү көздөгөн ар бир оюнчу дыйкат ойлонуп, анан гана алга кадам жасап жатты. Биринчи ирет облустун жана районунун намысын коргогон каарманыбыз бул жолку мелдеште да ийгиликке жетүүнү көздөп турат. Шахмат оюна азыркы мезгилде Баткенде өнүгүп атат. Конечно, Бишкек, Оштун демейм, бирок ошолорду өнүгүп жетишке аракет кылып атат да, жаш балдар чыгып атат. Анан шахмат оюну бул акылдын оюну. Бул жаш балдарда интеллектуалдуу немеси өсөт да жаш балдарды. Бул акыл оюну. Жаш балдарга мындай тарбиялык мааниси көп шахмат. Баткен облусунда көп жолу чемпион болдум. Бирок Ошто Бишкекке бир жолу кандидат мастерликке бир жолу кандидаттыгын толтурдум, экинчисин толтура албадым. Астандын чемпионатында барып ойноп келдим. Мен бул жерде Баткен областта Баткен чемпиону болуп, 18 жашка чейин Баткен чемпиону болуп ал жерге бардым. Ал жерде шахмат өтө өнүккөн экен. Бирок бизде деле кем эмес. Шахмат оюнунун соңунда балдар арасында биринчи орунду Макмуратов Айлихан, экинчи орунду Абдисаматов Кутбек, үчүнчү орунду Алымкулов Нурел. Ардагерлер арасында биринчи орунду Алжигитов Кайым, экинчи орунду Сыдыков Мухаммед, үчүнчү орунду Садыков Халик ал эми жалпы жыйынтык боюнча биринчи орунду Акимов Исраил, экинчи орунду Смаилов Абдыкайым, үчүнчү орун Газиев Равшан татыктуу болду. Бүгүнкү мелдеш өтө жакшы тартипте болуп атат. Жакшы уюштуруучуларга чоң рахмат, губернаторго жана спорт комитетинин жетекчилериге абдан ыраазычылыкты шахматчылардын атынан билдиребиз. Шахмат жакшы биздин областта жогорку деңгээлде болуп жатат деп ишенебиз. Шахмат боюнча мелдеш Кыргыз Республикасынын президентинин инсандын руханий адеп-ахлактын өнүгүүсү жана дене тарбиясы жөнүндө жарлыгына ылайык Баткен облустук дене тарбия жана спорт башкармалыгы тарабынан уюштурулган. Фарид Обайдуллаев, Айнур Хаджаев, жаңылыктар.